17-февралдан 23-февралга чейинки жылдыздар төлгөсү менен тааныштырабыз. Саламатсыздарбы! Кой жылдызы. Апта кыйынчылыктарды оңой жеңүүнү, маанайды көтөрүңкү, иштин жемиштүү болуусун шарттайт. Жаңы жакшы адаттарды өзүңүзгө калыптандырасыз, пайдалуу болмокчу. Мисалы, чуркоо же йога менен машыгуу. Бирөөлөр чогуу чай ичүүгө сизди чакырат. Эгерде жакшы компания болсо, барыңыз, эгер сизге жакпаса, барбай эле койгонуңуз туура болот. Букачар жылдызы. Аптада каржылык абалды оңдоп алууга мүмкүнчүлүк чыгат. Айрымдар кыймылсыз мүлк сатып же болбосо кээ бир саясий партияга мүчө болууга аракет кылышат. Сизге жакын адамыңыз сырын айтып, кеңеш сурайт. Сүйүктүүсүн тапкан бойдоктор жагымдуу сюрприз уюштурууга аракет кылышат. Кийинки жылдыз белги — эгиздер жылдызы. Аптанын биринчи жарымында башкы тема иш жана акча болмокчу. Аптанын калган бөлүгүн маанилүү сүйлөшүүлөрдү жүргүзүү же ишти алмаштыруу, юридикалык маселелерди чечүүгө арнасаңыз болот. Үйдөгүлөрдүн биринин ден соолугун текшерип, дарылануусуна кам көрүшүңүз дагы ыктымал. Дем алышта конокко барууңуз дагы мүмкүн. Бөйөн жылдызы. Иштегилер жана башкалар менен мамиле түзүүдө активдүү болуу керек. Жаңы таанышкан адам иш жаатында гана эмес, бизнес, сүйүү жаатында да пайдалуу болмокчу. Үйдү жасалгалоо, керектүүлөрдү сатып алуу аракерчилиги чыгат. Апта акырында философиялык, диний, адеп темаларына кызыгуу башталат, мүмкүн, китеп окуйсуз. Кийинки жылдыз белги — арстан жылдызы. Апта ийгиликтүү да, ийгиликсиз да күндөр менен коштолгондуктан, көп энергияны талап кылат. Иштин баарын пландап, эс алууга да убакыт бөлбөсөңүз, кыйналып калышыңыз ыктымал. Жаңы мотивация, жашоодон жаңы нерселерди издөө каалоосу жаралат. Жашооңуздагы өзгөрүүлөрдү анализдеп алсаңыз дагы болот. Бийкеш жылдызы. Аптада ишке, ден соолукту чыңдоого, үй бүлөдөгү маселелерди бекемдөөгө жетишүү үчүн энергия, чыдамкайлык керек. Тоскоолдуктарды жеңүү үчүн ишенген адамыңызга таяныңыз. Оңой жол менен акча табууну сунуштагандар көп болот. Макул болбоңуз, сизди жашыруун кылтак күтүп турушу ыктымал. Кийинки жылдыз белги — тараза жылдызы. Жылдыздар аптада кошумча энергияны жана ийгиликтерди белекке сунат. Сүйүүгө маарып, өзүңүзгө жана үйдөгүлөргө жакшы кам көрөсүз. Күнүмдүк иштер бир калыпта бүтө берет. Айрымдар кечки жолугушууну уюштурушат. Жаңы адамдар менен таанышуулар өзүңүзгө болгон ишенимди жогорулатат. Чаян жылдызы. Кырдаалга жараша маанайыңыз туруктуу болбой, өзгөрүп турмакчы. Жашоодогу ордуңуз, жасаган жана жасала элек жумуштарыңыз тууралуу ойлонуп, алдыга жаңы максаттарды коесуз. Апта баш кошуу тоюн өткөрүүгө, сүйүү билдирүүгө ылайыктуу. Жакындарыңыз жакшы жаңылыгын айтышат. Жаачы жылдызы. Жашооңузду өзгөртүүгө кадам таштайсыз, андыктан жакшылап ойлонуңуз. Буюм сатып алаарда, башка ишке өтүүдө жакшылап ойлонуу зарыл. Балаңыз сизден бир сырды жашырып жатканын байкайсыз. Дүрбөлөңгө түшпөй туруңуз, өзү эле айтып берет. Текечер жылдызы. Жумуштагы маселени чечүүдө командага таяныңыз. Каржы жаатындагы кыйынчылык тилкеси жакын арада аяктайт. Жаңы идеяларды ойлоп таап, пландарды ишке ашыра баштаңыз. Сизге жаккан адам менен таанышуу аракетиңиз ойдогудай ишке ашпайт. Жакыныңыз тууралуу ушак угасыз. Сокуяр жылдызы. Келечек тууралуу күмөн ойлордон арылыңыз, алар бактылуу болууга кедерги жаратуучулардын бири. Оптимист болуңуз. Аптада сизге тийишкендерди ордуна коюу керек. Стилист, чач тарачка барыңыз, жаңы образга ээ болосуз. Жаңы ишти баштап жаткандар мурун кетирген каталарын кайрадан кайталабашы керек. Соңку жылдыз белги — балыктар жылдызы. Каржылык маселелер ойлогондон да жеңил, бат чечилет. Акчаны керексиз нерсеге жумшоодон карманыңыз. Чоң тилегиңиздин биринин ишке ашышы дагы күтүлүүдө. Чөйрөдөгүлөрдүн сөзүн кулак сыртынан кетирип, урушууга жетпеңиз. Алыстан келген бирөөлөрдү тосуп аласыз же болбосо узатышыңыз дагы ыктымал. Сиздер 17-февралдан 23-февралга чейинки жылдыздар төлгөсү менен тааныштыңыздар. Аны менен мен, Айжан Нурманбетова, тааныштырдым. Иш күнүңүздөр ийгиликтүү улансын.